Баштадыңбы? Так, экинчи тарабы. Мына, эми чырымды жасап алдык да, эми экинчи кадам могул жерге акты чогултуу. Могу чырымдан бөлөк карап көрдүк, мисалы үчүн, могул туура эмес турат, бул дагы туура эмес турат. Себеби дегенде, могул жери кызыл болуш керек. Демек, таап алабыз. Мисалы үчүн, могул жерге эмнени алып келебиз? Так, жашыл, кызыл болгон. Мына, жашыл, кызыл. Так, эми могуну могул жерге алып келебиз. Анын үчүн оңой эле: муну мындай, тигини ылдый түшүрөбүз, муну алып барабыз, өйдө көтөрөбүз. Мынакей, жашыл, кызыл болуп калды. Эми, мисалы үчүн, могул жерге так алып келебиз, мына, могул келет. Ал үчүн мындай жылдырдык. Мынакей, могул аябай маанилүү да. Андан кийин бирөөсү эле калды бул жакта. Мынакей, алып келиш үчүн момундай абалда муну кантип бияка жылдырабыз? Ортосун алмаш керек. Жок, бул бияка келбеш керек экен го, турула, кечирип койгула, бул маяка келиш керек экен, могул жерге келиш керек экен. Монун ортосун алмаштырыш керек. Ушуну кандай кылабыз? Бул оңой эле: могу астындагыны бир тартабыз, тигини ылдый түшүрөбүз, муну алып келебиз мындай, анан дагы бир жолу мындай, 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 мындай. Көрдүңөрбү, ордуна келип калды. Анан акыркысы, мынакей, муну деле ошондой эле метод менен кылабыз. Муну бир жака алып келиш керек. Короче, ордун алмаштырыш керек. Ошон үчүн артка ылдый түш, кайра астыга. Мынакей, биздин экинчи кадам бүттү. Ар бири өзүнүн түсүндө турат. Мынакей, мындай карасаң, кичинекей Т пайда болду, Тетристин Тсы пайда болду. Болду, өчүр.